Кыргызстанда кафе, ресторандар бардык режимдер алынгандан кийин гана иштей баштайт. Бул туурасында вице-премьер Эркин Асрандиев брифинг учурунда билдирди. Анын айтымында тамактануу жайларында инфекцияга байланыштуу аябай көп тобо келчиликтер бар. Бүгүнкү күндө кафе, ресторандарга тамак жасап буйрутманын негизинде гана жеткирүүсүнө уруксат берилген. Бардык режим бүткөндөн кийин гана иштей алышат, деди Асрандиев. Ал эми чоң базарлар 21 майдан кийин гана ачыла турганын билдирди. Базарларга башка аймактардан да адамдар келгендиктен эртерээк ачуу кооптуу деген чечим кабыл алынган. Белгилей кетсек, буга чейин өкмөт мекеме уюмдардын иштешине 3 этап менен уруксат берүү графигин иштеп чыккан. Эң акыркы этап 21 майда башталат. Ал эми бардык режим качан алынары азырынча так айтыла элек. Кыргызстанда коронавирус илдетине кабылган 729 адамдын 191 медицина кызматкерлери. Алардын илдетке чалдыгуусунун негизги себеби убагында зарыл болгон коргонуучу кийим кече жана башка каражаттар менен камсыз болбогону. Бул тууралуу Ата Журт саясий партиясынын лидери, Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты Камчыбек Ташиев мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбековго жазган кайрылуусунда билдирген. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму быйыл жыл башында эле бул илдеттин алдын алууну бардык мамлекеттерге эскерткен. Өзүңүз башында турган коопсуздук кеңеши да бул илдетке каршы туруу боюнча бир нече көрсөтмөлөрдү берген. Бирок эмне үчүн Мухаммед Калый Абылгазиев баш болгон өкмөт коркунучтуу илдеттин алдын алып кам көргөн эмес? Натыйжада коргонуучу каражаттар менен толук камсыздалбаган дарыгерлердин жеке өмүрүн коркунучка салып, аларды коронавируска каршы күрөшкө салышкан, деп айтылат билдирүүдө. Саясатчы өз учурунда коргонуучу каражаттар менен камсыз болбой, коркунучтуу вируска чалдыккандардын басымдуу бөлүгүн түзүп жаткан медицина кызматкерлеринин бул абалга кептелишине түздөн-түз өкмөт күнөөлүү деп эсептейт. Ошондуктан Мухаммед Калый Абылгазиев баш болгон министрлер кабинетин кызматтан кетирип жоопко тартыш керек деп жазылган билдирүүдө. Кыргызстанда коронавирус илдетинин жайылып кетишине жол берди. Өз учурунда алдын алуу чараларын көрө алган жок деген жүйө менен мурдагы саламаттыкты сактоо министри Космосбек Чолпонбаевди жоопкерчиликке тартууну парламент күч кызматтарына сунуш кылган. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму быйыл январ айынын башында Кытайдын Ухан шаарында чыккан коронавирустун башка өлкөлөргө да жайылуу коркунучу бар экенин эскерткен. Буга байланыштуу Жогорку Кеңеш коронавирустун жайылышын алдын алыш үчүн мамлекет бюджеттен 300 миллион сом бөлүү жөнүндө чечим чыгарган. Вьетнамда кармалып турган 30 чукул кыргызстандык мекенге кайтууга жардам сурап жатат. Алардын президентке жана өкмөткө жасаган видео кайрылуусу социалдык тармактарга жана короче телеграм каналына жарыяланган. Мекендештердин бири Жеңишбек Дамиров мекендештер 20 марттан бери кетүүгө аракет кылып жатышканын айтат. Арасында кош бойлуу келин дагы бар экенин белгилейт. Карантинге чейин эле кетишибиз керек болчу, бирок авиакаттамдар токтоп калды. Учакка алган билеттерибиз күйүп кетти. Көбүнүн жатаканага төлөөгө, тамак аш алууга акчасы калган жок. Биз биримдикте болуп, бири-бирибизди колдоп жатабыз. Бирок мындан аркысына чыдай албайбыз, деп кайрылат мекендеш. Мындан улам аларды алып кетүүгө жана каттам уюштурулганга чейин каражат жагынан көмөктөшүүнү суранышууда. Дамировтун айтымында Кыргызстандын Вьетнамда элчилиги жок. Тышкы иштер министрлиги жана консул кайрылуусуна жооп бере элек. Кыргызстандын тышкы иштер министрлигинин маалымат кызматы кыргызстандыктарды алып келүү иштери уланып жатканын, анын арасында Вьетнам бар экенин билдирди. Азырынча кандай жол менен ишке ашырылары туурасында маалымат болгон жок. Бүгүн ТИМ башчысынын орун басары Нуран Язалиев брифинг учурунда кыргызстандыктар дүйнөнүн 58 мамлекетинен мекенге кайтууну каалап жатканын айткан. Алар менен консул элчиликтер ар дайым байланышта болуп турууга аракет кылышаарын белгилеген. Италиянын Ювентус футболдук клубунун аргентиналык чабуулчусу Пауло Дибала 1,5 айдан бери коронавирус менен ооруп жатат. Акыркы 6 аптанын ичинде 26 жаштагы футболчу инфекцияга каршы 4-жолу тест тапшырып, коронавирус аныкталган. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазышууда. Маалыматка ылайык, азыркы учурда футболчу Италиянын Турин шаарындагы үйүндө карантинде. Ал акырындык менен машыгууну баштады. Футболчу бул ооруга каршы толук кандуу дарылануну пландап жатат. Себеби май айында Ювентус клубу толук курамда машыгууларын баштамакчы. Эске салсак, футболчу март айында бул инфекцияны жуктуруп алган. 2020 жылы планетада бир катар табигый кырсыктар дагы күтүлөт.
табигый катаклизм жакыр өлкөлөргө оор көйгөй алып келет. Жана АКШ менен Европа дагы улуттуу маселеге тушугат деп эскертүүдө эл аралык уюмдар жана метеорологдор. Дүйнөлүк океандар мурда болуп көрбөгөндөй жылыйт. Европа менен Америкада кургакчылык болот. Буунун маалыматы боюнча жакыр өлкөлөр ири гуманитардык кризиске кабылат. Азыр ресурстардын көбү COVID-19 менен күрөшүүгө сарталып жатат. Дарыгерлер менен куткаруучулардын колу бош эмес. Ал эми бюджетте ашыкча каражат жок. Фермерлер менен бизнес жана транспорт кыймылы карантинден жасалма эстен тандыруу абалына түштү. Кудай анын бетин ары кылсын, бирок ушундай шартта кандайдыр бир табыйый кырсык жүз берчү болсо, кырдаал колдон чыгып кетиши ыктымал. Климат боюнча дүйнөдөгү эң ири базарлардын бири, Америкалык National Centers of Environmental Information'дин маалыматында 2020 жылдын март айында планета катуу жылыды. Албетте, бул дүйнө жүзү боюнча карантин өкүм сүрүп, өндүрүш менен транспорт токтогон шартта дагы болуп турат. Гренландияда муз өтө тездик менен эрип жатканы белгилүү болду. Экономикалык активдүүлүктүн төмөндөшү менен аба мурдагыдай булганбай калды. Бирок көмүр кычкыл газы бир сааттын ичинде жок болуп кетпейт. Пандемия климаттын өзгөрүшүнө тийгизген биздин таасирлерди бир аз гана жумшартты, дейт Бристоль университетинин профессору Даниэла Шмидит. Бул жолу март айында дүйнөлүк океан мурдагы орточо көрсөткүчтөн 0,8 градуска жылуу болгон. Океан канчалык жылуу болсо, куюн, ураган дагы көп катталат. Ири экономикалардын ичинен куюндун соккусу көбүрөөк АКШга тиет. Жарым жылга созулган куюн сезону бул өлкөдө июнь айында башталат. Инд океандын батыш бөлүгүндөгү температуранын жылышы жай айынын кургакчыл болушун шарттап, Австралия токойлорундагы өрттү пайда кылат. Атлантиканын түндүгү жыйылганда Амазонканын токойлору өрттөнөт. Өткөн жылы Европа болуп көрбөгөндөй ысыды. Муну Коперникус Climate Change Service маалыматтары ырастайт. Мындай аба ырайы бир нече ирет катталды. Быйыл Европанын борбордук бөлүгүндө Женева жана Гренбуль аймактарында 40 күн жамгыр жааган эмес. Акыркы жолу ушундай аба ырайы 19-чу кылымдын соңунда болгон экен. Ушул аптада гана кудай жалгап жамгыр жаады. Украина менен Румыниядагы суу сактагычтар эң төмөнкү чегине түшкөн. Франциянын айыл чарба жерлеринин көбү кургап калды, деп фермерлер тынчсызданууда. Германияда дагы ушундай эле абал. Бирок алар дүрбөлөң түшкөн жок. Өткөн 2 жыл кургакчыл болду, деди айыл чарба министри Юлия Клёкнер. Көптөр ачык аба ырайына кубанып турушат. Бирок фермерлерде тынчсыздануу бар. Алар өткөн 2 жылдагы кургакчылыкты унута элек. Кургакчылыктан улам алар кирешелеринен кол жууп калган, деди министр. Будайды көп өндүргөн Орусия менен Казакстан Европадагы ири атандаштары жабыркап жатканын көрүп, данды сыртка чыгарууну чектеди. Алар бай өлкөлөрдө талап күчөп, экспорт өсүп, ички базарларда таңкыстык жаралат, деп чоочулашкан. Кургак аба ырайы Американын дагы бир катар өлкөлөрүндө байкалды. Азырынча чыгымдар тууралуу айтууга эрте. Алдыдагы 2-3 апта дан эгиндеринин тоюттун кандай болоорун көрсөтөт. Өткөн жылы түшүм көп өлкөлөрдө өтө жакшы болуп, дүйнөлүк запас рекордтук деңгээлде жыйналган. Ошону менен көңүлдү жубатып турса болот беле. Айттырбай келген коронавирус пандемиясы кырдаалга жаңы түс берди. Пандемия дүйнөлүк азык-түлүк базарындагы логистиканы бузду. Кампаларда жана портторда жумушчу күчү аз болуп, жүк тарткан унаалардын көбү токтоду. Ачарчылык жана чегиртке. Бай өлкөлөрдү коронавирус пандемиясы чоң чыгымдарга алып келди. Мунун өзү алардын жакыр өлкөлөргө жардам берүүдөн баш тартуусуна шылтоо болуп калышы мүмкүн. Пандемияга чейин эле буунун дүйнөлүк азык-түлүк программасынын аткаруучу директору Дэвид Бизли 2020 жылы ири гуманитардык кризис болоорун дүйнө лидерлерине эскерткен. Быйыл ондогон жакыр өлкөлөр масштабдуу ачарчылыкка кириптир болушу мүмкүн. 10 миң деген, 100 миң деген кишилер өлүшү мүмкүн. Ошондуктан муну болтурбоо үчүн жардамдарды кыскартпай көбөйтүү керек, дейт Бизли. Буунун эң соңку маалыматы боюнча дүйнөдө 1 миллиард киши жетиштүү тамактанбайт. Бул деген планетанын ар бир 8-чи тургуну өлбөсүн күнүн көрүп жатат дегендик. Коронавирус кризисинен улам алардын санын быйыл 130 миллион кишиге көбөйүшү мүмкүн. Бизли эскерткендей, 265 миллион киши ачкачылыкка кабылат. Ал жетектеген буунун дүйнөлүк азык-түлүк программасы эң ири гуманитардык уюм. Бул аркылуу күнүгө 100 миллион киши жан сактайт. Эгерде бул жардамды токтотуп койсо, күн сайын ачарчылыктан 300 миң киши көз жумат. Биз бир гана глобалдык пандемия менен эмес, глобалдык гуманитардык катастрофа менен дагы бет келдик, деди Бизли. Ал ортодо кыштын жылуу болушунан чегиртке көбөйүп, бир катар өлкөлөрдүн тынчын алды.
Дүйнө коронавирус менен алышып жатканда чегирткелер жакынкы чыгыш, Африка, Азиянын 23 өлкөсүндө жайылды. Өзгөчө Африкада эгин эми жерден көтөрүлгөн учурда чегиртке басты. Акын Зайырбек Ажыматов мезгилсиз дүйнөдөн өттү. Маалыматты жакындары тастыктады. Зайырбек Ажыматов 1976 жылы 27 майда Аксы районунун Акжол айылында төрөлгөн. 1993 жылы айылдык орто мектепте, 1998 жылы Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин журналистика факультетин аяктаган. Жалгыздык, мел-мил, нөлү көп жылдар, жүрөктөгү бороон, ыр жыйнактарынын автору. Журналистикадагы эмгек жолун 1998 жылы Асаба гезитинен баштаган. Андан кийин Кыргыз Туусу, Бишкек Таймс гезиттеринде, КТРКнын радио тармагында иштеген. Азыркы тапта Азаттык радиосунда иштеп жаткан. Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер наамы ыйгарылган.